Ат Башы районунун фермери Жылдызбек Валиев 8 жылдан бери эт баатындагы арашан породасын асырайт. Бир козусунун эле тирүүлөй салмагы 50-60 килограммга чамалаган. Алар суукка да, ысыкка да чыдамдуу. Мындай артыкчылыктан улам чыгаша дээрлик жокко эсе жана ошого жараша көбөйүүнүн үстүндө. Маселен, азыр каарманыбыздын чарбасында 130у бар. Антсе да ал буга чейин убактысынын да, тапкан каражатынын көбүн да мыкты кочколорду издегенге коротуп келген. Айтымында, ансыз багуусундагылардын сапаттуулугун арттыруу мүмкүн эмес эле. Бирок улам тажрыйба топтогон сайын мунусу жаңылыштык экенин таасын сезүүдө. Көрсө, жасалма уруктандыруу аркылуу ашыкча чыгымдардан арылса болчудан. Менде бир 130 кой бар. Ага жок эле дегенде үч кочкор, төрт кочкор кетмек да. Анан азыр ошо бир кочкор менен эле осеменение кылып атабыз. Төрт кочкор албай, ошо бир жакшы кочкор алып, ошону менен жетип атат да бир эле кочкор. Жасалма уруктандырууну ушу быйыл эле баштадык. Буга чейин болсо ошо Чүйдөн кочкорлорду алып келчүбүз, жакшы линиялар менен. Эгер ушул тапта өтө жакшы делинген арашан кочкорлорунун орточо баасы 80 000, 100 000 доллар экендигин көңүлгө түйсөк, төл алууга төөдөй сумманын жумшалары түшүнүктүүдүр. Андыктан Нарын облусунда асыл тукум чарбачылыгына ык койгондор узак мезгилге умтула түшкөн жасалма уруктандырууну жайылтышууда. Деги эле бүтүндөй төрт түлүктүн санын да, сапатын да жакшыртууга түрткү ушул ыкманы кайрадан колго алууну Жумгал районундагу Чайык айылынын ветеринары Нурланбек Шамырканов демилгелеген. Ошентип эле туруп калбастан, жада калса чет өлкөдөн кубутка керектүү баардык саймандарды алдырган. Көбүн эсе эт багытындагы арашан койлордун тукумун көбөйтүү менен алып бурушкан. Анын мындай аракети текке кетпеди. Бул жолу ал жогоруда сөз болгон Жылдызбек Валиевке өз кызматын көрсөтүүдө. Бул бир эле кочкордун уругу менен миңдеген койлорду куудурууга болот да. Ал эми азыр фермерлер ар кай жактан деген жанагындай кымбат баада кочкорлорду алып келип, мисалы, 100 кою болсо, төрт кочкор алып келип атат, беш кочкор алып келип атат. Ар бири эле жанагындай 40 000 доллар, 20 000 доллардан болгондо деле аябай кымбат түшүп атат да. А мында бир эле гана кочкордун уругу менен куудурса болот. Ошондой эле жасалма уруктандыруу мал арасындагы ар кандай ылаңдарды алдын алууда миңдин бири. Анткени менен түйшүгүнүн көптүгүнөнбү, асыл тукум мал өстүргөндөрдүн басымдуу бөлүгү азырынча ага анча маани бербей жатышкан өңдүү. Ал эми негизги ишке жасалган мындай жалкоолук менен анча алыска узабаспыз, дейт Ат Башы районундагы Кундуз фермердик чарбасынын жетекчиси Ринат Кусейинов. Ал дагы арашан койлорун асырайт. Арашан койдун багуусу боюнча андай деле артыкчылыгы жок. Эми муну артыкчылыгы бир гана жана тоютунан жемди кичине жакшыраак бериш керек. Эт жагынан болсо салмагы аябай жакшы. Бир кой 30-40 килограммга чейин таза туш берет. Биздин климатка аябай эле сонун жарашат экен. Облус бийлик башыналардын расмий маалыматтарына таянсак, Теңир Тоо жергесиндеги 11 асыл тукум кой чарбасында 4500ге жакын арашан, меринос жана эдилбай породалары бар. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Ат Башы району.